Равшан Жээнбеков шайлоого катышууга тоскоолдук болуп жатканын билдирди. 2010-жылдагы июнь окуясын уюштургандардын бири кармалды. Коомдо орун алган окуялар топтому менен жаңылыктар чыгарылышын баштайм, амансызбы? Бишкекте жол кырсыктан жеңилүүнө көпүрөдөн кулап кетти. Окуянын видеосу соцтармакка жарыяланды. Маалым болгондой, кырсык 23 апрелде чыгыш автобекетинин жанында катталган. Анда Range Rover унаасы катышкан жол кырсыктын кесепетинен дагы бир жеңил унаа көпүрөдөн кулап кеткен. Учурда окуянын чоо жайы такталып жатат. Вот тонирую. Toyota Prius. Пара талап кылуу фактысы боюнча Бишкек шаарынын Ленин райондук сотунун судьясына кылмыш иши козголду. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматынан билдиришти. Маалым болгондой, сот өзү карап жаткан иш боюнча оң чечим чыгарып берүү үчүн 2000 АКШ долларын талап кылган. Талапты аткарбаса эркиндигинен ажыратуу чечими чыгарын айтып коркуткан. 20 апрелде пара алуу учурунда коррупциялык схеманын бардык катышуучулары кармалып УКМКга жеткирилген. Өткөн жумада автобус менен бара жатып жол кырсыгына кабылган мектеп окуучулардын ата-энелери президент Садыр Жапаровко кайрылышты. Айтымдарында Лесной айылында мектеп жок, айылда мектеп болгондо окуучулар кырсыкка учурамак эмес. Биздин Лесной айылында 1,5 миңден ашык эл жашайт. Көптөн бери биз кайрылбаган жерибиз калган жок, кайрылып келдик. Ушул айылга бир мектеп куруп берсин деп. Ошо мектептин жоктугунан биздин айылдан Манас айылына бара турган жер 6,5-7 километр. Ошол жерге балдарды автобус менен ташып, кышын жайын каттайт эле өтө кыйынчылык менен ташып барып жүрдүк эле. Кечээки күнү ошол автобусту бурулган жеринен башка бир артка келген автобус уруп кетип, биздин азыр 24 балабыз больницада көпчүлүк реанимацияда жатып атат. Ошондуктан биз сизден көптөн көп суранарбыз. Ушул жерге бир мектеп куруп беришти сиздерден суранабыз. Мен эми баягы мектеп тууралуу айтып берейин. Мектеп 16 жылда генпланга түшкөн. Проектте өткөн. Бирок айыл өкмөттөрү улам алмашып бүтпөй калган. Башка Баян Антоновка айылына өтүп кеткенде аякы уже салынып бүтүп калды. Биздики эми баягы жерибиз да даяр, генпланыбыз да даяр. Ушу мектепке жаздан берип койсоң да. Эскерте кетсек, Манас аэропортунун жолунда окуучулар бара жаткан автобус кырсыкка учурап, 2-4 класстын 20га жакын окуучусу ооруканага түшкөн. 4 окуучу жандандыруу бөлүмүнө түшүп, бирөөнүн абалы оор экени айтылган. Учурда 3 окуучу жалпы палатага которулган. Ал эми 1 окуучу дагы эле комада экени маалымдалды. Учурда кырсык боюнча тергөө иштери жүрүүдө. Абактагы оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбеков Ленин округу боюнча кайра дайындалган шайлоого катышууга тоскоолдуктар болуп жатканын билдирди. Жаза аткаруу кызматы сиздин буйрукту күтүп жаткандай деген саясатчы президентке кайрылды. Урматтуу Садыр Мырза, сиз Кыргызстанда бардык маселени бир адам, сиз чече турган авторитардык режим түздүңүз. Сиз буйрук бербесеңиз, курулуш маселеси дагы, сүт маселеси дагы, сот маселеси дагы чечилбей калды. Менин дагы конституция менен мыйзам жол берген Ленин району боюнча депутаттыкка талапкерлигимди коюу укугум бузулууда. Каттоо бүтөөрүнө 4 күн калды. Тилекке каршы Кыргыз Республикасынын жакынын жетекчилеринин бюрократиясынын айынан ушул күнгө чейин мени конвой менен алып барып каттатуу маселеси чечилбей созулуп атат. Мен түрмөдө жатсам дагы конституция менен мыйзам мага депутаттыкка дагы президенттикке дагы талапкерлигимди коюуга жол берет. Ушундай эле мен түрмөдө жатып 2021 жылкы кезекте жогорку кеңештин депутаттарын шайлоого дагы катышкам. Ошол маалда дагы жаза аткаруу кызматы мени конвой менен Боршайкомго каттоого алып барган. Садыр Мырза күчтүү жана акылман лидер өз оппоненттерине сый жана татыктуу мамиле жасайт. Жактын жетекчилери менимче сиздин буйругуңузду күтүп аткандай. Мыйзамга ылайык менин укугумду аткарууга жактын жетекчилеринин мага шарт түзүп берүүсүнө буйрук берип коюңузду суранам. 24 апрель 2023 жыл. Сиздин саясий оппонентиңиз, саясий туткун Равшан Жээнбеков, СИЗО. Учурда генпробат иши менен абакта жаткан Равшан Жээнбеков буга чейин Бишкектин Ленин округу боюнча шайлоого катышарын билдирген. Ал 2021 жылдагы жогорку кеңештин депутаттарын шайлоого дагы абактан катышкан.
Кошумчалай кетсек, бүгүн 24 апрелге карата шайлоого катышууга 25 адам арыз берген. Талапкерлерди каттоо 27 апрелде аяктайт. Ал эми шайлоо 28 майда өтөт. Бүгүн Жогорку Кеңештин тармактык комитетинде депутат Адахан Мадумаров светтин баасынын кымбаттап жатканын сындап, энергетика министри Талайбек Ибраев менен кайым айтышуу орун алды. Жыйында электр тармагын оңдоп түзөө үчүн 50 миллион доллар насыя алуу керектиги да айтылды. Жооп деп өзүңүзгө кабыл алыңыз. Мен сиздин сурооңузга өзүм мындай айтканда билгенимде сизге мындай тапшырма берди, барып ошол Мадумаров менен барып айтышып кел деп тапшырма алып келдиңиз. Эч ким айткан эмес, Адахангиз. Анда угуп туруңуз аягына чейин. Чыдап туруңуз. Мен угуп туруп анан жооп берейинби деп туруп анан жооп берип атам. Чектен чыгып жүгөндү үзүп алган экенсиз. Bütün baş aylandırma cevapları üretiz. Bir kesip teşke vergen sorusuna çok anday kabul boyut, anday mümkün emez, anday karalgan emez. Men sizin jalgan cevaplarınızı da aytkandan giyin, anan kayra buydamala bulacak oytu tutas. 30 yıldan beri uşul sorularda verip gelet. Uşul de cevaplarda verip gelet siz geçeyin ki. Azamatlar da uşunda bulup gelgen. Alardın bugün ciddi da yok. Erten siz de kalbayız bulacaktı. Bir ok. Biz hürmatlı kesip teşler, dembede malvatkan karızımız Kırgızlı moyunda kaladı. Мына ке ушунда болуп атат. Биз кезинде кыргыз сомо долларга карата 8 сом болгон мезгилде алганбыз. Бүгүн муну 90 сом менен төлөп атабыз. Мына сиздин алып аткан карызыңыз дагы бүгүн 87 сомдон болот. Эртең сиз да калбайсыз бул жерде, башка киши да калбайт, бирок кыргыз келечек ошону мүмкүн 130 сом менен төлөп берет. Ке ушул жөнүндө кетип баратат. Сиз министр катары Өкмөттүн мүчөсү катары келгиле мына ал 200 миллионду биз ички резервке, ички ресурска иштетели деген сунушту берип көрдүңүзбү? Жок. Жооп берейинби? Суроо бердим, жооп бересиз да. Сиз эгерде бүгүнкү күндө генерацияны көтөрбөсө, кайсы каражаттан алып мен ушу ГЭСти реконструкция кылышым керек? Муну 5 президент 5 өтөң үчүн айтып кеткен. 5 өтөң. Мен эмне кылышым керек? Тарифти көтөрүшүм керек, тарифти көтөрүшүм керек. Бакиев ошону 65 тыйынга көтөрөм деп койгондо, дат дүйнө оодарылып, опал-топал түшүп, 65 тыйыннан 70 тыйыннан төлөйт экенбиз деп куулган. Бүгүн силер канчага чыгарып атасыңар? 250 тыйынга чейин чыгарып атасыңар. Korkutup, ürkütüp, bütündöy büt bağırın, kamayım, coğutum, citkirem. Oy oylongon kırgızlardın bağırın Kırgızstan'dan kovup çıkıp, kalgandarın türmüge salıp, mana oşul dengelge alıp geldiler. Mana oşul mezgilde dağı, rekonstrukciya kılbasak bol boyt, 70 tıyınga götürbesek bol boyt, degende el tolkundanım götürülüp çıkkan. Erten 1 maydan baştap kança olur bizde? Bir son bolot. Ay azamat. Al kança kilovatka çey? 200 киловаттка чейин. Андан ашса канча болот? 2 сомдон 6 тыйын болот. Эскерте кетсек, 1 майдан тарта электр энергиясынын баасы 23 тыйынга көтөрүлүп 1 сом болот. Президенттин администрациясына 2 жаңы жетекчи келди. Анын бирок кол чатыр көтөрүп, лакапка айланган Нурлан Сулайманкулов. Өлкө башчынын маалымат кызматы кабарлагандай, Сулайманкулов президенттик администрациянын сот жана прокуратура органдары менен өз ара кызматташуу бөлүмүнүн башчысы болуп тайындалган. Эске салсак, Сулайманкулов 2016 жылы башкаларга кол чатыр көтөрттү деген коомдун сынына кабылган. Кийин ал өз ыктыяры менен кызматтан кетүү тууралуу арызын жазган. Сиз Арчан медиа редакциясы даярдаган жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экранда көрсөтүлгөн QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Ал арада президенттин маалымат катчысы Эрбол Султанбаев чек арадан УКМК кармаган 84 кг алтын боюнча түшүндүрмө берди.
Хабар агенттигине берген комментарийинде ал өлкөдө 100'den ашык компания алтын казарын жана алардын көбү руда же концентранттарды Кытайга, Казакстанга алып барып иштетип, алтынын бөлүп кайра Кыргызстанга алып келишерин айткан. Бул жерде 84 килограмм алтынды жашыралы деген эмес, салыктан жашыралы деп ойлошкон деген пикирге келип жатабыз. Анткени булар алтынды алып кирип келе жатканда салыкчыларга каттоого коюп 60 миллион сомдун тегерегинде салык төлөшү керек эле. Ошону төлөбөй алып кирип келе жатып кармалышты. Кээ бирөөлөр бул окуяны алтын чыгарып кетип жатып кармалышты деп бурмалап жатышат. Андай эмес. Руда менен концентранттар чыгып жатканда да канча тонна чыгып жатканы көзөмөлгө алынат. Ошонун курамынан болжол менен канча алтын чыгарыш керек экени дагы лабораториядан өтөт. Анан алып келишет. Кайра ошол алтын бизге келип, салыгы төлөнүп, андан кийин кайра чыгарып кетишсе болот. УКМК 17 апрелде Ак жол өткөрмө бекетинен мыйзамсыз ташылып келаткан 84 килограммга жакын алтын кармалганын билдирген. Мекеме алтынды 300 миллион сомдон ашык деп баалаган. Коомчулукта алтын кимдики жана мыйзамсыз алып кирүүгө кимдердин катыштыгы бар экендиги тууралуу талкуу жүрүп жатат. Маселе парламентте дагы көтөрүлгөн. Бул 84 килограмм деген бул 84 килограмм картошка эмес да. Нары бери өтүп кетип турган. Ошондуктан буга мен протокол тапшырма берет элем. Ушул 84 килограмм алтын кимге тиешелүү? Бул биздин мамлекеттин, биздин элибиздин, Кыргызстандын алтыны да. Ошондуктан уруларды тез арада ким экенин ачыктап, айкындап элге 2010 жылдын июнь айындагы Ош коогалаңын уюштуруучулардын бири катары издөөдө жүргөн Караматхан Абдуллаева кармалды. Бул тууралуу 24 апрелде Ош шаардык милициясынан билдиришти. Маалыматка ылайык 2014 жылы сырттан 16 жылга соттолгон Абдуллаева шаардык милиция бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилди. 72 жаштагы Абдуллаева 2010 жылга чейин Оштогу өзбектердин улуттук маданий борборунун жооптук катчысы болгон. Эскерте кетсек, президент Садыр Жапаров 2021 жылдын 2 апрелинде УКМКга июнь окуяларына байланышкан материалдарды изилдеп чыгуу тапшырмасын берген. Кылмыштын алкагында 20'dan ашуун саясатчы сурак алынган. Алардын арасында Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев дагы суралган. Президенттин администрациясы башкы прокуратурадан тергөө укугун алып, аны УКМК менен Ички иштер министрлигине берүүнү сунуштады. Тиешелүү мыйзам долбоору 20 апрелде коомдук талкууга коюлду. Башкы прокуратурадан тергөө жүргүзүү функциясы 2019 жылы алынган. 2020 жылы октябрь окуяларынан кийинки бийлик башкы прокуратуранын тергөө башкармалыгын 2021 жылы кайра түзгөн. Ушул тапта Кыргызстанда Ички иштер министрлигинде, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинде жана башкы прокуратурада тергөө укугу бар. Күндүн кыскача кабарлары ушулар болду. Бизди соц тармактардан окуп, пикириңизди калтырыңыз. Чыгарылышты жыйынтыктайм, саламатта туруңуз.